Үбөлөндүк коркулба, жашообузда наанулук бир колуң менен сындырба, эки колуң бар туруп, тебелентип ар жерге таштап алын күкүмдү, сындырылгандан турса, байдалаба бүтүндү. Жаман жашы дебестен баарыктанды сүйүп же, көңүлгө эч тийбеген жашоодо наанулук де. Бедерленип жер бети, жашылданат келбети, чымын чиркей көпөлөк, учуп жүрөт көкөлөк. Жүр-жүр балдар баралы, калкан кармап алалы, жүргөн гүлдү терели, кыйналбастан күчөнүп, балык болуп сүзөлүк. Умут карып таштагыз, укмуш сонун бакчабыз, оончуктар өтө көп. Ойноп жүрчү жактабыз, үзүп жийип гүл шакты. Эч бир зыян кылбайбыз, бакчабызда бар бал, балдар ырыңырдайбыз. Эл байлыгын талашпа, батыр болгун Манастай, элге кызмат көрсөткөн, түз жолуңдан адашпай, батыр адам кам көрөт. Өлкөсүнүн элине, душман бутун бастырбай, ата мекен жерине.